Сиздин устазыңыздын устаздары пайгамбарга такалабы? Мен устаз пайгамбарга түз такалам барып, 33 адам менен. Ижазам, документим интернетте бар, печати менен. Устазым ким, анын устазы ким, анын устазы ким, анын устазы ким, анын устазы пайгамбар алейхиссалам. Кагаз жазып, печать басып берем, түкүрүп мынтип. Устаздарым тирүү: доктор Мухаммад Саид Бухари тирүү, шейх Тарык Садыр Али тирүү, башкасы тирүү, мунусу тирүү, өтүп кеткендери дагы бар, документальный баардыгы. Фыкх ханафи дагы ошондой, хадис дагы ошондой, башка дагы ошондой. Иншалла, мухтасар бүткөндөн кийин ошол мухтасардын ээсинин өзүнө чейин иснат апарып, ошого чейин берем толук катышкандарга, мен билем. Мишкат бүткөндөн кийин ошол Мишкат Тибризиге чейин апарып такап, ошону дагы берем. Тибризи Бухариге чейин барып такалат, Бухариден да наркы пайгамбарга чейин барып такалган жерине чейин. Шамаил устазыбыз такыйла Мухаммад Аввама бүткөндөн кийин шамаилди окудум, баштан аяк окуду, башка бирөөгө жеткирилат деп, ошо толук катышкандардын баардыгына ага да кагаз жазып бере алам, укугум бар толук түрдө, кыжаалат болбогула.